Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы, жылкы күйөрмандары, катталуучулар! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен району, Кочкор Ата шаарынан ушул сиздер көрүп турган үч ат сатууга чыкты, туугандар. Үчөө тең тектүү, улакка жүгүрүп турган аттар, туугандар. Анан бул жак чекедеги тору болсо айтулуу, мынакей, хан уруктан, туугандар. А бул жактагы эко дакан уруктан экен. Могу чекедеги тору узун кашка, туугандар, бул жадинин түз баласы экен, ушундайбы? Азыр ээси жанымда, туугандар, ээси өзү бир чекеден толук маалыматын берсин. Сен ары бери бастыра бер эми, Байыл, сенден баштайлы биринчи аттан, анан калганын бир чекеден тартып көрсөтөбүз. Анан бир чекеден, досум, маалыматын бере берейли эми. Узак кетпе, Байыл, кайрый бер ошол жерден. Ушундай кыска кыска бастыра бересиң, аттын жылоолорун көрсөтө беребиз. Досум, маалыматын берейли эми. Бол, кайрый бер көп. Жалал Абадтан алып келген муну, жади деп. Эрте жазда алып келгем. Алып келип, бирөөгө саттым эле, кайра алдым өзүм, жакында эле алдым. Жакында эле алдың. Акадар жайлоого алып барып. Жакшы. Жайлоодо улакта салынды, ат арык. Ойго минилди. Быйылкы жылдан салына элек, мына быйылкы күзгү улактардан. Жашын алтасы деп алып келгем. Ошо Ляля дегенден чыккан экен, ошо Ляля ака менен сүйлөшүп алганбыз муну. Ошо Дали деп, ошо жадинин балдары экен. Жакшы. Жашы кандай анан? Жашы алтасы, жети болду азыр, жети жазгы. Жети болуп калды. Ошентип берген да эми. Айгырга коюлганбы ат? Айгырга коюлган экен ошо мага чейин, мен койбодум айгырга. Мен сатып кайра алдым, жакында алдым мен кайра өзүм. Бою канча чыгып калат? Бою 1.57. Бою 1.57. Улакка салынган да? Быйыл салынган жок, бул середе улакка салынган. Өзүбүз салып көрө элекпиз, бирок улагы бар. Середе чабылган, өзүбүз көргөнбүз. Жакшы, толук маалыматын бердик окшойт, туугандар. Биз колдон келишинче аракет кылып, ээси менен сүйлөшүп, маалыматын алып бердик. Анан айгыр пайгырга дагы жакшы дейт. Анан биз ала албай калган кызыктуу маалыматтар болсо, ээсине чалып сүйлөшө бересиңер. Мынакей, аттын жылоосу дагы жакшы экен. Экинчи ат чыгара берейли анда. Жаныбар кана, маңгыл кашка, беш жылдыз. Мынакей, эң красавчиги ушул экен аттардын арасында. Бул атты дагы бир чекеден маалыматын айта берели эми. Бул деле ошо өзүбүздө Канжар акадан чыккан. Биз нарагынан, нары жагынан өтүп алайлы деле. Мындай өтүп алайлы. Сен бастыра бер. Салынган, бир эки салынган. Жаныбары. Өзүбүздө эле комплексте отурган Канжар акадан чыккан. Бастыра бер, катуу катуу бастыра бер жылоолор. Жакшы, суу элек. Жаныбары. Суу топ чабып үйрөтүп алса зор ат. Быйылкы жылдан салына элекпи ошондо булак, а? Эми суу элек да ат, жакшы. Суу элек, а? Эми баштады басып, 20 күндөй болуп калды. Жакшы, атты карап жетелегенге жакшыбы? Жашы эки асы. Жашы эки асы, э? Кароого жок. Ушунда маалыматтарын секеден айтып берели эми. Бою канча чыгып калат дедик? Бунун деле бою ошо 1.57, 55тен жогору да, 57. 55тен жогору, а? Мындай акча керек, сатып атабыз. Зарык болуп сатылууда да. Ай, жаныбары. Мындай бул аттардын улактарына гарантия беребизби? Кандай болот акыл кирип чыгыштарына? Гарантия бергенде бул айттым го, такшалып үйрөнүп чабыл элек, бирок салынган така улактарга былтыр салынган, жаш да эми өспүрүм. Бирок чымыны бар, эми жай эле улакты жыртып жүрбөйт го, үйрөтүп алса болот. Үйрөтүп алса болот. А жашын айттык, а? Барат, бирок келеси бар, ооба. Колдон келишинче маалыматын алдык окшойт. Эми кийинки хандан сүйлөйлү экен. Бул хан атактуу болуп азыр бастыра секин эле, бул ташыркап атат. Бул айгырдан келген бул. Бул ошо Казакстанга кеткен хандын прямой баласы. Казакстанга кеткен хандын прямой баласы. Бою 1.60 чыгып калат, жашы 9 асы, далили менен. Өткөндө баягы Дамир сатты го кулундарын, ошонун атасы ошо 180 миңден. 180 миңден сатылды, ооба. Ошонун атасы. Айгыр коем деп алдым эле, жылкыларды эми сата турган болуп калды. Шартка байланыштуу, а? Мынакей, туугандар. Бул арык азыр ошо көктө турат, айгырдан көз жакында эле кармалды, бир ай болду айгырдан. Абылаз ака койду эле бизден. Мынакей. Ташыркап атат азыр, такалары жок, вообще такасы жок азыр. Хан, мынакей, туугандар. Эми булардын бааларын кайра бир четтен айтайлык эми. Бул хандын баасы канча? Бул хандын баасы 350 миң, кичине жолуна коюп берем. 350 миң сом жолуна коюп бересиң. Мынакей. 350 миң сом жолуна коюп беребиз дейт. Атты мен айлантырып жак тартып коеюнчу, токтоп тургун, Муратбек. Аттын кашкабагы. Көкүрөк. Туяктары. Аттын ден соолугу жакшы, жебиш иштери. Жебиш жакшы. Так, красавчиктин баасын айтайлычы. 150 болсо, 350 000, тегиз 250 000. Тегиз эле 350 000 сомдон аттар, э. Аттарды мен жакындан тартып коеюн, туугандар. Кабагычы. Баасын түшүп бересиң сүйлөшүп, а? Жакшы түшүп берем буларды. Куштары, туяктары, аркаларын да тартып коеюн, туугандар. Мынакей, Жадинин түз баласы дейт. Мына ушул дагы жакшы экен, жаныбар. Туяктары. Так, жаныбары. Туяктарын айландырып тартып коелу, туугандар. Мынакей. Жаныбары. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Мынакей, туугандар, дагы бир аты бар экен сатыла турган. Муну видеонун акырында кошуп коелу деп азыр ойлонуп калдым. Мында сатсамбы деп чыгарып кое берели дейт. Анан бул дагы Хануруктан экен. Акыл, өзүң бир баштан айтып берейин муну. Деле ошону Токаканын чабдарынын баласы, жашы 3 ай, бою 1,55. Айгырдан келди. Чабылып атат азыр бул. Булагы өзүнө жараша булагы бар. Любой булак апарып салып көрө берет мында эле. Ханурук деген жериң кызык болуп калды. Кимден келген, кандай болуп? Ошо Токаканын чабдар аты бар го, азыркы чабдар хан. Ооба. Ошонун баласы ошонун. Далили менен бул эле далилдеп беребиз. Муну айгыр коюлганбы, коюлган эмес? Айгырда жүрдү быйыл, айгырда жүрүп келди. Ооба. Кыскасы, булагы тамай, сүйлөшүп, садалашып, баасын айтып коермун мында. Баасын 270 000. Баасы 270 000 сом. YouTube'да деле болсо керек бул чегиртке деп былтыр салынып аткан. Кличкасы чегиртке бунун. Кличке чегиртке экен да. Болду. Катуураак сулолоп койчу. А жаныбары. Инстинкттары зор, а? Жаныбары. А жаныбар чегиртке мынакей. Бизге чейин ошен кличке коюлуп келген чегиртке деп. Азыр алмаштыбы же ошол эле чегиртке? Ошол эле чегиртке дагы. А жаныбар жакшы экен пороктор. Алды, базарыңарда берсин, жакшы сатып алгыла.